Biz hazır ушул Баткендин Лейлек районунда жүрөбүз. Сүлүктүдөн өттүк, Булакбашы деген айылдан өттүк. Жанымызда аксакал киши бар. Атыңыз ким аксакал? Жолдон алдык. Шүйүп Калбата. Калбата аксакал менен баратабыз. Бу киши жолдо өзүңүздүн үйүңүзгө кетип атасыз, а? Мен Разаков айылына кетип атам. Жол сурап бул аксакал менен сүйлөшүп калдык. Мынау жерлер, жашарган жерлер нелер мынаулар? Бадамбы, эмне? Писта булар. Булар писта. Бардыгы писта, булар мөбөгө кирген. Муну эккенсиздерби же эмне бул? Муну Нескоде эккен да, мурда. Дадасиян деген орус тийип кеткен муну. Ким деген? Дадасиян. Дадасиян тийип манашыларды өздөштүрүп кеткен. Оягы писта, буягы да писта. Мана бул өрүк, өрүкзар. Ортодогу өрүкзар, полный. Бул жер Лескоздун деген жериңиз ушул да, э? Лескоз деген ушул. Бул узунбу бул, узакпы? Жок, узак эмес. Кыска эле, адабайтан бүтөт, бир ойго барып бүтүп калат. Бирок ушунча жерди өздөштүрүптүр, ошого да рахмат деш керек экен, э? Ошол Дадасиян деген тоодо бар, тоодо Лескоздун жери көп да. Ушул жерге келип кам гана азмаз өздөштүрүп кетти да. Ушул кисталарды чекти, өрүк, бадам, ушулардын баардыгын тигип жакшы кылып кетти да, бизге эстеликке калды да ошо Дадасиянын өрүктөрү. Ал кетиптир, анан ошол өзүбүз калган 30 жылдан бери Дадасияндай бир кыргыз туулбадыбы ушул Лейлекте? Жок, башка. Булар энди туулган Лескоз. Буякта Лескоз чоң да, бул участкого да бул. Бул кичине эле участок. Чоңго Лейлек жакта. Бул өрүктөрдү ким терип алат? Бадам бизде. Бул өрүктөрдү неме дыйкандарга неме кылып берген? Аренда кылып берген. Булар өрүгүнү дагы пистасыны дагы баардыгын аренда кылып мамлекетке тапшырат. Өздөрү. Анан калганын өздөрү алат эмгек акыга. Мына буягы өрүк дар. Буягы писте дар. Кайсы жылдары эгилген бул? А? Кайсы жылдары эгилген? Булардын жылы бул 70-нчи жылдан нары болсо керек. 70-нчи жылдан. Мына бир түп бадалдан канча эме чыгат? Бир жарым килограмм чыгабы, чыкпайбы? Булар эле эң кичине жерлери биет. Бул жогору жактары 5-6 килога чейин чыгат. Булар эң кичинеси, эң акыркы немелери да. Бул өзүнөн өзү чыкпай экен, муну эгиш керек бекен. Муну эккен баардыгын. Муну баягы 90-нчы жылдарда көмүр жок маалда кесип салбадыңыздар беле? Жок, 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 кесире. Лескоз кестирбейт муну. Малда койт, малда койбойт. Муну кестирбейт. Мал аралабайбы бул жакта? Жок. Мына ушул мына ул неме арча. Мына ушу чек ара. Ошо арчанын ылдый жагынан Тажикстандын жер баягы. Ушу жерден башталабы? Ушу жерден Тажиктардын жери. Мына отурган жер тажиктерге карайбы? Тажикке карайт. Тажиктин кайсы айылы ал? Бул Тажиктин Маданият деген айылынын участогу да. Маданият. Аксакал, кече мынау арка максат дегендерге кол салуу болду го? Ошондо ошол кошунаңыздар эле кол салдыбы сиздерге? Кошунулар айтып атат, биз сиздерге кол салганыбыз жок. Булар сиздерге солдаттар кол салып атат. Тажиктер өздөрү айттыбы? Жок, ошо Тажикстандын карыялары, мага окшогон карыялар чыгып сүйлөдү. Ошентпиби? Сиздер бизден көрбөңүздөр деп неме кылып атат. Валайет, мына ушул жерде Тажикстан территориясы. Сиздер сүйлөштүңүздөр булар менен? Булар менен сүйлөштүк, өздөрү чыгып телевидениеде айтты. Сүйлөдү. Мына буяга Кыргызстан, мына ушундан буяга Кыргызстан. Бул жакта бирок баягы тосмо эч нерсе жок экен, а? Жок, сиздерге жок. Азыр кайер чегара экенин мындай өзүңүздөр гана билет экенсиздер да, мен болсом кирип кете берет экенмин да, мисалы билбеген киши. Анан эттен эмеси бар да, таможня дейби? Таможня бар. Нарвегияда ошо пайыз жол бар, Тажиктан Пырылтар районуна кетет. Пайыз илгери мурда ошо жака барып көмүрдү төгүп анан алып кеткен да, Кыргызстандын көмүрүн. Азыр эми аяка булар Тажиктердин таможнясыбы азыр? Мынабу Кыргызстандын таможнясы келет. Азыр биз таможнядан өтөбүзбү азыр? Азыр таможняга барабыз, азыр барабыз. Анан мынабул айыл, мынабул пайыз жолдун жээгидеги эл Тажикстанга карайт, бирок кыргыздар. Пайыз жолдо иштеген кыргыздар да мурда. Мына бир Кыргызстандын чек арасы. Мына дарбаза Кыргызстандын.
Нар жагым не жагып турган жагым не? Нар жагы таможня. Биз азыр таможня кирбей. Кыргызстан таможнясы мына. Бул таможнядан өтсөңүз Тажикстанга киресиз, а? Таможня нар жагы тажик. Биз азыр мына жактан буз азыр кызым. Кулумда арка айылга карап жол алдык. Кулумду арка сыяга кеп. Максат. Максат. Бул жагы Тажикстандын байрагы. Мына үйлөр Тажикка карайт мына. Каршыбыздагы үйлөр. Кече келме ошо жерге 20 солдатты чыгарып койгонда үчүнчүсүгө бизди коркутуп. Азыркы чек ара ушул. Ушу жерге келди да. Жылып-жылып келди, э? Жылып келген. Чек ара мурда о пастада лейлек деген жазуу бар эле. Лейлек деген жер кайерде эле? Жазуу. О пастада. О пастан булар көчүрүп бизди буяка өткөзүшөр да. Бул жака келди, анан бул жерге келди. Анан о жакта жолду тартып алды. Жерди. Анан о жылды да. Жолсон биздин лейлек деген мурда жазуу неме плакат бар эле да. Булар бизди чыгарып буяка өткөзүшөр. Азыр эми ушу жерге келип такалып калды да анда кыргыз. Биздин чек арабыз. Буяга тажиктер мына буяга. Ошо жылып келатканда сиздер кояй деген киши болбодубу? Энди район уруксат берген болсо керек, картасы болсо керек да биз энди Бухара каяктан билебиз биз да. Кече сиздер мына ушул жолдон качып өттүңүздөр. Сүлүктөгө карап кеттик. Бул жакта тажиктин солдаттары турган деп атасыңбы? Мына ал үйдүн аркысында турган. Аркасындагы үйдө. Бул жакта үстүгө чыгарбы? Жок, бияк иш менен жок эле. Кыргыз солдаттары жок беле? Жок. Биз кеткенде жок эле. Анан биз келгенде билбейм да. Азыр пайда болуп калышыптыр тетигинде эме чатыр тигип отурушат. Азыр келди да. Алып келдиңер да. Ошондо мына жолдун аркы бети бүт эле Тажикстанга карап калабы? Карай турбайбы? Ана ошолор Кыргызстан быйыл жаңы участокту берди, элге үйгө жай берди. Ана ошолго көрүнүп турган. Анан ар жагынан тажиктердики да. Анда бир жолу кайчылашып жатып калат го мындай кылса. Жакын. Бул дагы Тажикстанбы? Баары Тажиктер. Алар насос менен сууну чыгарып, каналдан насос менен сууну айдап туруп, анан буяка тептирет. Бул жакты суу карат. Суу карат. Бул жактын өзүнөн суу түшпөйбү бизден? Бизден суу түшсөн биз бербейбиз да суу. Биз өзү кулунун каналы өзү кичине эле канал. Ушул жака зорго жеткизип келет мына ушул сайга чейин келет да суу. Энди каналды чоңойтобуз деп атат, чоңойсо анан ошол айылга чейин суу өтүш керек да. Нарга айылга барыш керек. Ошол жака үйгө план берилген, баардыгын пландарын эме кылып чеген. Анда эмне Тажикстанда атта өткөрөсүздөрбү, кандай кыласыздар? Же наркы жогорудан түшөбү? Жогорудан түшөбүз да. Оно көрүнгөн курулуштар баары эмне военный неменики эле токтотуп койду го тажиктер неме жаңжалашып. Кыргызстан куруп атты беле? Кыргызстан курган да. Жогоруда көрүнүп турган. Ушул элди өздөштүрүп, ушул элибиз ушул жерде биздин элибиз отургузуп кеткен да. Ушул жерге жайлансын деп. Жолсом бизде 30 адырга баргыла деген эле. Бирок лейлекке эл көп болуп анан ушул жака жайланып калды. 3 азыр 4 айылбыз. Мына бул Камызым айылы, Агарык айылы, Исхак Разаков айылы, мунун Кулунда айылы, анан Интернационал айылы, анан аркы бетте Максатка өтүп кетесиздер. Бул азыр мына ушул жер Кулун, бул Агарык айылынын участогу. Мына ушул жер мына кылдый жагы Тажикстан. Мына Тажикстан. Тажикстандын жерлери мына. Тажиктер дагы бечара бизге окшоп баягы зым тосконго дарманы жок экен да булар дагы. Зым тоспойт да, зым тоссо кана энди. Бизди мына ушул мына дарактан баягы биздики Кыргызстан. Ушуданбы? Ушудан. Ушул арыктан. Кыргызстан жери. Муну шарттуу эле бөлүп алыпсыздар да өзүңүздөр, а? Бул биздики, бул сеники деп эле. Колхоз мал да. Бала чака же мал сал ойноп өтүп кетсечи билбей байкабай. Индебейт эле. Азырчы? Азыр ам индебейт. Айылдык. Бул ангарлар. Муну айылдын ортосунда турган эме вышка кимдики? Биздики. Биздики. Андан нарагы Тажикстан бу ошол вышкадан нары. Вышкадан пасаракта даракта канал бар чоң. Чоң канал бар. Каналдын ылдый жагы ошо тажиктердики. Өзбек деген айылы бар, Өзбек айылы. Өзбектер жашайбы? Маданият деп коет. Маданият айылы. Өзбектер жашайбы анда? Өйтөт, жалаң өзбектер жашайт.
Anan maça takip edeceğiz. Mana ha barla kırgız mana kulundu kanalından su içip barı kırgız ya. Biz neyiz yer kengir eken ha? Yer kengir. Yer yaşlı. Tölkeler su bizge azlık kılıvatat da. Şu kanalda çoğaytıp atmay hazır. Bilgeri 4-5 kup su kasa hazır. 15 kupa çey su alavuz da bizim sular calanla Tacikistan'a gelip ketip atmay. Tacik içip atat. Kırgız kam su içip atavuz da. Bizge su az. Bana o düşün bağı da da sıkıp taş etti. Bana o paska çeyin kırgız. Haa no. Şiplerle aşağı tacık aldıydı. Tacık sen Özbek madaniyat ayıdı. Biz maşet ağarı ayıdı. Ona cilden no kendikler gel adat. O semeden kapsam. Cerdam abi gel adatken no ken ayıl. No ken rayonundan ama. Sağırda bir 10 maşının öttü bir. Ağarı ayıdı mı naşın. Zeyildi. Bu yer tinçeli oldu ha? Bir yer tinç baban. Sebebi Dıldıca kanal var da. Ha. Kanalın pas çağında Özbek tuğgandarımız var. Köp yıldan beri bizim en bir gececek. Onlar bizge karşılık körsetmedi. Bunlar aslında onu karşılık körsetken Tacikler de. Saldatları. Humanitarlık Vatken Oblast'ı dedik. Bu, bunu ayıldın borboru mu? Ne bu? Bu ayıldın borboru mu? Şey. Ağarı ayıldı. Lise var, mektep var, pub var. Ayıl taza ekeni, tratuvarları var ekeni ha? Tratuvar burada vaptır ha bu yer. Ha, yakşı. Ayıl tez bizden ayıl. Hoşluklar uşul, sülüktülüklerden üyrenişimiz gereken bunday. Tratuvar burada vay yaşağandı. Bırak buna eski saktalı kalan emede tratuvarlar var bu ekeni yaşlı. Buna da burada olup bağında. He, burada. Bunu oruz kurup ergen okşayıp bir çare. Burada olup bağında. Ağarı kayıldan çıktık. Ağarı kayıldan rızak kayıldan. Bu kaysıl su, bu yer jar eken birok su yok eken ha? Bu sel gana kele. Sel, sel dike bu. Mal kılganga deyip, toyut kengir eken. Narkı jak, mına o kırargan jak, bu ne Tacikistan mı? Tacik. Al jak, jiş turbay ötel ha? Uşağıkta turna kırmızar bardın çıkardık gördüm. Kırmızar pişkeye köçüp gittim. Haa, uşağıl kararğan ayı, hemen ayıldığın arasında kırmızar var böyle. Kırmızar var, dağılı var. Onun narcakta çuğundak degen ayı var. Belgisi selgen degen ayı var. Çuğundak 5 yıl, 4 yıl burada çıkıp gittim. Burada diyen maç aylar var. Kanday var, çık devre çıkar böyle, şey, bayağı üylerini satıp alış ama. Üylerini satıp alat, bırak kısımçılık alat da önde. Bütekilerdi, birbiri koyuyor bu, bütekilerdi alat da. Anan yeli özü kaçıp çıkıp gitti de, şartka karar verdi. Birbiri de elinde çıkıp öğretken de. Sekin babayı da kendi Taciklerle üylerini değerlerini satıp, çıkıp geçti verdi. Ne oluyor bir rızak var. Razak uşul ayında tutuyor. Razak uşul. Korosan deyin ayında tutuyor. Kayan da al. Sülükçüde. Ha Sülükçüde evet. Lan tuğan ruhları var mı hanım? Ha. Tanatar deyip koyuyoruz. Biz de Tanatar deyin. Tanatar bulur. Maşeler vardı be Razak uşul ayında. Bizim ayıl keçe bırak tınç oldu. Sizler kaç deseyle kaça verdinizler bana? Tacik kaptap gelse ya eve oldu, oturuştuk. Ayrı başçımız. Anan hükümetten gelip ketkiler dedi de anan kettik de. Atış patışlar oğlu attı mı sizler gece oğlu attı mı? Oldu. Ooo sonra artı çekeden çeker adı dedi. Pankıldatı attı ta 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 dedirtti. Anan sonra korktuk anan. Benim ballarım yeme şeytan çıkıyorum elde. Malum malum. Sizler yavuz ol. Hayırdır düşüyoruz. Aşı maşanın arkasını çıkıp alalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bak karasın, kıdır dağırsın, ketmez tövlet genk peyil versin. Sizler yavuz olunuzlar, ak yol bolunuzlar, aman bolunuzlar. Bala çakağınızlar katınç hemen kaytıp, yeli cürtüğünüzle cerdan verip, sak salamaz oynayıp gülücülünüzler. Allah'a emanet. Rahmat. Ak yok. Siz adam düğü bulun hemen. Barakallah oğlum. Barakallah.
Bolupdur, rahmat. Jansın.